Ошондойга тапшырып коюңуздар, эсине бере сүйүнүңүздөр. Avtomaşinan gülücü de tağıldı. Ya telefondu tağılanlar. Kılıyız neyerek. Formanı aç koyuyor ya. Tabii oyun talasında Talas Rayonu Жаштар komandası Karabura ortada kalız, yakınırak geliyoruz. Altın gel. Көк формачандар Карабура районунун командасы. Жашыл формачандар Талас району. Спокойно, директор болса шылай өттү. Жаштар. Берки өткөт болсунчу бирөө. Бирөө берки өт деген болсун. Улак ортодо ойундун экинчи минутасы аякта баратат. Талас район жаштар командасы менен Карабура район жаштар командасы Талас район жаштар командасы менен тааныштырып коюп, биринчи номерде Уланбек уулу Арслан 99-жыл туулган жебе аргымагы менен, экинчи номерде Талантбек уулу Эрбол 99-жыл туулган Евро аргымагы менен, үчүнчү номерде Канатбеков Данил 2000-жыл туулган Зага аргымагы менен, аң чогуу эле бай жигит уулу Төрөгелди улакты ортодон алып чыгып Төлөбеков Эржанга өткөрүп берди. Bir açık. Салым 4-нчи номерде Тештик уулу Улук 99-жыл туулган Шах аргымагы менен, 5-нчи номерде Кандыбеков Фархат 2001-жыл туулган Золотой, 6-нчы номерде Төленов Арет 99-жыл туулган Чемпион, 7-нчи номерде Булан уулу Сыймык 2000-жыл туулган Ракета, 8-нчи номерде Байжигит уулу Төрөгелди 99-жыл туулган Доллар аргымагы, 9-нчы номерде Билдигазы уулу Албас 2000-жыл туулган Кер Кашка аргымагы, 10-нчы номерде Жаныбеков Бирбек 2002-жыл туулган Калмак аргымагы, 11-нчы номерде Токтогул уулу Эдилжан 2003-жыл туулган Байтүрөн, 12-нчы номерде Төлөбеков Эржан 2002-жыл туулган Туман аргымагы менен. Улак тилекке каршы жерге түшүп алды. Улак жерден көтөрүлгөн, жакшы эле көтөрүлгөн, бирок тилекке каршы кайрадан түшүп калды. Карабура жаштар командасы 1-нчи номерде Кекенов Дүйшен абы 99-жыл туулган Апсет аргымагы менен, 2-нчи номерде Анарбеков Улук 2000-жыл туулган Телтору, 3-нчи номерде Тумур уулу Нурислам
Nurислам 99 туылған Месси. Бардым! Тәжірибе адам күш жетпей қалды ұқсайды. 4-ші номерде Ашырбай Улутбек 99 туылған Желғашқа. 5-ші номерде Мамутов Бекзат 2000 жыл туылған Тертақыр. 6-ші номерде Батырхан Улы Айдархан 2000 туылған Раш Арғымағыменен. 7-ші номерде Уланбек Улы Исламбек 99 жыл туылған Снайпер. 8-ші номерде Райқан Улы Жақшылық 99 жыл туылған Көкшуры. 9-ші номерде Абдыкайым Улы Ермахан 2002 жыл туылған Фанат Арғымағы. 10-ші номерде Марат Улы Диас Грозный Арғымағыменен. 11-ші номерде Ахматов Элубай 2003 жыл туылған Қойгүлен. 12-ші номерде Анатаев Рыскелді 2003 жылы туылған Хусейн Тору. Улақ ортодо Анатаев Рыскелді. Анатаев Рыскелді менен Анатаев Рыскелді Хусейн Тору менен. Улақты тақымға басып алған Улақты өткөр берді. Улақты Райқан Улы Жақшылық өткөріп алды. Салым! Қарабура 1 очко. Ойындың 7-ші минутасында Улақты өткөріп алып барып қош тақымменен салған Райқан Улы Жақшылық. Райқан Улы Жақшылық. Улақ жерде Улақтың жерден көтерген әрекет қылған Қарабураның жігіттері аяқтан көрі Жақшылы Ержан көтеріп тақымға басып алды. Тілеке қарсы аутқа шығып кетті. Ортада қалыстық қылып атқан Жолдошов Чапқал. Улақ ортада Анатаев Рыскелді Хусейн Торус менен. Мынакей Талас районынан Төленов Ариет евро долларды біле алса керек. Ариет доллар менен ортада Улақты көтерді. Тақымға басты. Ойындың 9-ші минутасы кетіп отыр. Тақымға басып алған Төлен Улы Ариет. Ержан өткөріп алды. Туман. Сал. Бұрайки жерде ойын түрқап, жердің чаңын шығарып, Туман қылып кетіп жатқан Туман Арғымағыменен Төлебеков Ержан. Ержандың астындағы Арғымағы Туман. Ержан өзі 2002 жылы туылған жігіт. Болғаны 20 ғана жашта. Келечекте көп үміттен тұрған жігіттеріміздің бірі. Салым. Ойындың 10-ші минутасында есепті 2-1-ге өзгерткен
Талас районунун жаштар командасында да, Талас районунун курама командасында да жалпы көкбөрү сүйүүчүлөрдүн сүймөнчүлүгүнө ээ болгон, келечекте көптү үмүттөндүргөн Төлөбеков Эржанга бир гол чаап койгула. Аман болсун. Көтөрүгө Жаныбеков Мирбек. Жакшылык. Жакшылык. Бардым. Мынакей Талас район жаштар курама командасынын коргоочусу улактын бир ширагынан бигем кармоо болуп жүрүп алган экен. Улакты жүрүп алган ким болду экен? Күчтүү экен Талас. Улакты жулуп такымга басып, жакшы эле кеп баратып, аутка чыгып кеткен бул Уланбек уулу Арслан. Талас район жаштар командасынын оюнчусу Уланбек уулу Арслан. Оюндун 12-чи минутасы кетип атат. Улак ортодо. Улак ортодо Төлөнов Арет. Голлар аргымагы менен Анатаев Рыскелди. Төлөнов Арет. Аттардын мыкты тиреши болуп атат. Аттардын мыкты тиреши кимиси жеңиш менен чыгат. Ортодо калыстык кылып аткан Жолдошов чаткалагайыз. Оюндун 13-чү минутасы аяктап баратат. Эсеп 2-1. Убакыт келип калды. Кийинки жекеме-жеке. Ашырбай уулу Тилек. Желгашка аргымагы менен Талас районунан Талантбек уулу Эрбол Евро менен улактын такымына таамай басып алган. Барды. Улак жерге түшүп калды. Жерден улакты көтөрүүнү болгон Уланбек уулу Исламбек деген жолго өткөрдөр болгон экен. Салым. Ким? 5-чи номер. Кандымбеков Фархат. 2001-жылы туулган. Золотой аргымагы менен 14-чү минутада эсепти 3-1-ге өзгөрткөн Кандымбеков Фархат. Оштурабыз го деп. Оштурабыз. 20 секунд. 15 секунд. Биринчи тайм бүттү. Казанович окшойт. 10 секунд. 2 минут өтүп кеткен. Убакытты жаңылап койдук. 13 минут ойнойсуздар. Ортодо Анатаев Рыскелди, Хусейин Тору жана Голлар аргымагы менен Төлөбеков Эржан. Экөөбү тең бир ширактан кармады.
талаш, тартыш. Анатаев Рыскелде takımga basıp algan eken. Al. Telefon. Redmi telefonu. Eğer kimdagim tap algan bolsa, suyuncusu bir koy. Al gelip berip koyga. Ulak ortada kayradan ele dollar argımagı menen Төлөбеков Эржан, Хусейин Тору менен Анатаев Рыскел дейip жерден улакты көтөрүп takımga basayın деп аракет кылды эле. Эржан кайра тилекке каршы жерге түшүп калды. Esep bolsa 3-1. Esep 3-1 көтөрдү. Bastı. Çempiyon menен жетелеп аткан Арьет. Арьет жакшы эле өткөрүп алды. Тилекке каршы улак жерге түшүп калды. Улак жерде oyundun 5. minutası ketip atat. Ulak bolsa жерде oyundun 5. minutası ketip atat. Manas rayonu menен Талас району командасы, курама командалар дайын туралы. Улак ортодо, улакты ортодо эң алган Төлөбеков Эржан. Эржан өткөрүп берди. Талантбек уулу Эрбол. Талантбек уулу Эрбол Евро аргымагы менен улакты өткөрүп алды. Талантбек уулу Эрбол улак Фархаттын такымында oyundun bolsa 7. minutası Kandınbekov Farhat. Komandalar formalarını giyip atlarını bilip dayın turmuşlar. Hazır açılış azemini uyuşturabız. Bardı. Farhat bardı. Jardamga jigitler bolsun dep atat. Evet. Burası Mahmutov Begzat Жақшылы Farhat'tan жүріп алып takımga басқан boydan bardı эле. Бирок тилекке каршы улак жерге түшүп калды. Калыс жакыныраак барыңыз, жакыныраак. Oyundun 8. minutası ketip atat. Oyundun 8. minutası ketip atat. Жерден улакты көтөрүп эң алган кара бууран жигити ага жабышып алган ачкенелей Талас районунун жигити takımga bastı. Anarbekov Ulukbek. Ayдар kadar çöydü. Karaburanın jigitine jardamga bargan jigitlerge ayakta жүрөт. Жолдурууга окшойт. Алда. Ортодо
ортодо Анатаев Рыскелди Хусейн Торус менен Байжигит уулу Төрөгелди. Байжигит уулу Төрөгелди. Доллар. Доллар аргымагы менен Байжигит уулу Төрөгелди. Эч ким жок. Көтөрдүм. Бастым. Oyundun 10. minutası кетип атат. Esep 3-1. Hey vardı. Ulak Töregeldi'nin takımında ötkörüp verende de okşayıp Töregeldi. Ariyetke ötkörüp verenden amalın görden ömrük ötkörüp vergen жоқ. Biri-birin kiyip, biri-birin cevap atkan talas rayon жаштары. Ulak bolsa dagı da Töregeldi'nin takımında dollar menен ары beri kayıp жүрген bu Töregeldi. Oyundun 11. minutası ketip atat. Out. Ayakta bırakat Ulak ortada Anataev Rıskelde. 12. minutaga ketdi. Bulan oğlu Seymik. Dollar menен түшүп атат. Жерден Улакты көтөрүп эңип алган Seymik. Takımga taamay bastı. Oyundun 12. minutası ayakta baratat. Ulak Seymik'tin takımında esep bolsa 3-1. Seymik ketdi. Bardı. Taygazanга жетти. Saldırmaya atat. Şiraktan armap tartıp atat. Julayın dep atat. Julalbay atat. Çempiyon menen Ercan ötkörüp aldı. Oyundun 13. minutası ketip atat. Ulak bolsa Ercan'dın takımında Ulamattan başlayıp atkan Төлөбеков Ercan 2 minuttan aşık vakit var. Vakit ketip Ercan demal ol. Vakit ketip Şaşma. Vakit ketip atırdı. 20 sekunda. Akırkı 1 minuta 15 sekunda kaldı. Ulak Ercan'ın takımında Mingen argımağı çempiyon Jakşere ırgıttene bırak Karabuğra'nın jigiti uşunday jagышып algan eken. Akırkı minuta Akırkı 40 sekunda vakit kaldı. Ulak Karabuğra Jaşlar komandasının jigitlerin takımında akırkı 30 sekunda. Anarbekov Ulukbek akırkı 15 sekunda.
10 sekunda. 5 4 3 2 stop, Karus. Stop. Ya komandalar, açılış azemine gelip durup veringizler. Ya Karabura, Talas rayonu gelip koyuңlar. Gelgile.